Саламатсыздарбы, ардактуу ага эжейлер, сүйүктүү окуучулар! Баарыңыздарды 12-декабрь, Кыргызстандагы улуттук адабият күнү менен куттуктаймын. Алп саптарды өзүнө камтыган Манас жана кичи эпосторсуз, Чыңгыз агабызга окшогон жазуучуларыбыз калтырган чыгармаларсыз же Алгу Осмонов сыяктуу улуу акындарыбыз калтырган ырларсыз кыргыз адабиятын, кыргыз элин элестетүү кыйын. Улуттук адабият күнүнө карата мектебибизде ар кандай иш чаралар өткөрүлдү. Бул иш чараларды өткөрүүдө кыргыз тили жана адабияты усулдук бирикмеси өздөрүнүн жигердүүлүктөрүн көрсөтүшүп, сынак жарыялап жана сынактын жыйынтыктарын чыгарышты. Бул сынактарга көптөгөн окуучулар катышып, өздөрүнүн активдүүлүгүн көрсөтүштү жана жеңүүчүлөр аныкталды. Анда эмесе таланттуу окуучуларыбыздын чыгармачылыгын сиздерге тартуулайбыз. Чыңгыз Айтматов атабыздын элесине арналат. Сыйкырдуу нур пайда болот жылдыздан, ак калпактуу Чыңгыз чыкты кыргыздан. Унутулгус чыгармалар жаратып, кыргыз элин бүт дүйнөгө тааныткан. Айман эненин монологу. Жоламан, Жоламан, уулум, токточу! Кайда баратасың? Келчи, келе кой, жаныма отурчу. Суусадыңбы? Суу ичесиңби, уулум? Сен мени тааныдыңбы? Атың эсиңдеби, уулум? Чын атыңды эстечи. Атаңдын аты эсиңдеби? Деги, ата тегиң, кайсыл жерде туулганың эсиңдеби, уулум? Мен сенин энең. Ким берсе да жакшы берген бактымды, ким койсо да жаман койгон атымды. Ушакчыдан эмне кылам деп сурасам, 5 тыйынга мага сат дейт даңкыңды. Сатам, алсын, кайдан билсин баркымды. Чайга салып жутаар кезде заар тилин куйкалачу. Мен кыргыздын акыны. Эсимде, бир жолу эмес, нече ирет бул айда тоборунан гүл терчү элек. А быйыл күн жылыбайт, жер тегиз каар. Шумдук ай, неге мынча жаз кечигет? Эл жүдөп, жан жаныбар арыктады. Сулуу жаз бул кандайча сагынтканы, болбосо ак реңи сары болуп, байкоосуз катуу ооруга чалдыкканбы? Алкул Осмонов. Жакшы китеп. Өмүрдүн жан шериги жакшы китеп. Жаш жүрөк жалындаган жолун тиктеп. Китепте эмне кааласаң, баардыгы бар. Эрикпей карап чыксаң, таамай издеп. Алкул Осмонов. Ата журт. Жылуу кийин, жолуң кыйын, үшөрсүң. Кышта катуу бороон угуп, кар уруп. Суугуңду өз мойнума алайын. Жол карайын, токтой турчу, ата журт. Алкул Осмонов. Кыргыз тоолору. Тоого тоолор курамалап курашып, узун тартып, буламалап улашып, алда кайда кебес тартып келаткан кербенчини төлөгөндөй жубашып. Алкул Осмоновдун Ысык көлдөрү. Ысык көл кээде тынч да, кээде толкун. Толкуса, толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырлуу сендей жолдош күткөн жокмун. Ысык көл кээде тынчта, кээде толкун. Жарга уруп жаркылдаткан жаштык отун. Турмушта канча курдаш күтсөм дагы, бир кыял мындай курдаш күткөн жокмун. Күлкү деген эмес жүрөк түбүндө кара суулуу бырыш кирген түрүмө. Эч бир кандай күмөнү жок, ишенгин, кошул суулуу тоодор да жөнүмө. Күн болбосо, жерде болбос ай болбос, ай болбосо, турмуш көркү шай болбос. Июль түнү бешик жасап өрүктөн, баатыр эне жылдыз тууган айга окшош.